Жанузаков Адилет Канатович, Кыргыз Республикасын юстиция министрлигине караштуу, кайтаруу жана конвой менен коштоп жүрүү кызматынын төрагасы. Бүгүн сиздер көрүп тургандай биз үчүн өтө маанилүү күндөрдүн бири болуп турат. Себеби бүгүн биздин кайтаруу жана конвой менен коштоп жүрүү кызматынын түзүлгөндүгүнүн 82 жылдыгы толуп отурат жана жаш жоокерлердин мамлекетке, кыргыз элине берген ант берүү аземи боло отурат. Биздин дагы кайтаруу жана конвой кызматына бүгүн жаш жоокерлер келди. Бул негизи аскерге чакырылуу такай улануучу процесс, жылына 2 жолу болуп турат. Мына бүгүн жазгы чакырылыштын жемишин көрүп отурабыз. Биздин аскердик бөлүккө жалпысынан 503 жаш жоокерлер келмекчи. Мына ошол жигиттер этап-этап менен келишет. Аларды үйрөтөбүз, курал колдонгону, аскердик сапка даярдыктарын үйрөтөбүз, күжүрмөн милдеттерди аткарууга үйрөтүп, жана ошолор жигиттерди анан мындай күжүрмөн постторго чыгарып өз милдеттерин аткарышат. Былтыр эле биз мамлекеттик бюджеттен 23 миллион сом бизге кошумча бөлүнүп, ошол акча каражаттарына биз деген аскерлердин ашканасын оңдоп түзөөдөн толугу менен өткөрдүк. Балдардын жашоо шартын, кийим кечесин, куралдарын баардыгын жаңылатып турабыз. Анткени билесиздер, азыр коргонуу, чек араны бекемдөө дегеле аскерлерди абдан жакшы мамлекет тарабынан колдоо көрсөтүлүп жатат. Биз дагы четте калган жокпуз. Ушуну менен бирге биз дагы өзүбүздүн ички реформаларыбызды жүргүзүп жатабыз. Санариптештирүү да жолуна өтмөкчүбүз. Санариптештирүү бүгүн замандын талабы экен. Биз дагы жигиттерибизди камералар менен, жанагындай шаймандар менен жабдууга туура болуп келе жатат. Ошондуктан биздин кызматтын келечеги чоң жана перспективаларыбыз алдыда десем болот. Бүгүнкү майрамдын катышуучулары, кош келиңиздер деп айтмакчымын. Жолдош офицерлер, прапорщиктер, сержанттар жана жоокерлер. Мына бүгүн жаркыраган бир күндөрдүн биринде биз кайтаруу жана конвой менен коштоп жүрүү кызматында чоң майрам боло отурат. Эки чоң майрам. Биринчи, бул биздин кайтаруу жана конвой кызматынын түзүлгөндүгүнө туура 82 жыл болду. Жана экинчи майрамыбыз бул бүгүнкү биздин катарыбызга сапка жаңы келген жаш жоокерлердин ант берүү күнү, ант аземи боло отурат. Өз күчүмдү керек болсо өмүрүмдү аябага ант берем. Сапка тур. Жарай. Катарга Жапарова ант алууга келди. Мен Асылбегул майрамда Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанат кылууга ант берем. Ант берем. Кыргыз Республикасынын конституциясы жана мыйзамдарын үй сактоого, аскердин сактардын талаптарын, командирлер менен зардарлардын буйруктарын аткарууга ант берем. Кыргызстандын кийин жана көз карандысына коргоо үчүн өз күчүмдү керек болсо өзүмдү даярдоого ант берем. Кыргыз элине эркиндиги жана көз карандысыз коргоо үчүн бар күчүмдү керек болсо өмүрүмдү аябага ант берем.
азыр биз кайтаруу жана конвой кызматына келген жаш жоокерлердин ата-энелерине сурам жолугуп көрөлү, анан эмесе кеттик. Бул жака кимге келдиңиз? Бул жака небереме келдим. Нарындын акталанын Коңурчок деген айылынан Бишкек келип службага келди. Мекенин коргогону. Биз аябай кубанычтабыз. Ушундай сезимдериңиз кандай болот? Сезимдерим аябай жакшы. Себеби ушундай балдар служба кылган жакшы да. Мекенин коргоп өз эл үчүн, жер үчүн кызмат кылып атканына биз аябай сүйүнүп атабыз. Рахмат ушул балдарга, аябай чоң рахмат. Биз булар бар, биз тынчбыз да, мекенибиз тынч. Мен небереме келдим, Кочкордон келдим. Аябай толкунданып турабын. Балам неберем ушунча чоңоюп армияга келип атканда ушунчалык ушу кыргыз мамлекетине, кыргыз аскерлерине рахмат. Ушунун офицерлерине тартип көрүп элди коргоп, жерди коргоп, мына ата бабаларындай болуп жакшынакай жигиттерден болуп барат шекет. Өзү айтып эле армияга барам деп. Өзү ооба, өзү келди. Корго окууну бүткөн. Мит Муса улу Нуртиндин апасы болом. Мен балам жоокер болгонун аябай кубанычтамын. Бала болгондон кийин аскердик милдет ушундай жоокер болушу мен аябай кааладым. Эки балам барган эмес, үчүнчүсү барды. Аллага аманат, ушу балам эсен барып эсен келсин. Жоокерлердин эң алдыңкы ыймандуу, акылдуу бала болсун. Эне атасына баккан, күйүмдүү балдардан болсун. Мен сезимдерим аябай жакшы. Мен толкундан турам ушундай. Биринчи жолу бир балам кетти да. Мен айылдан келдим, Алайкудан келдим мен. Ошо ушакта иштетип болчу. Ошо Карагылжа Алайкул районунан келдим мен. Аябай кубанычтамын. Ушул балам армияга кетишине. Өзүм бир тууган байкеме келдим. Сезимдериң кандай болуп атат? Сөзүм менен жеткирип бере албайм. Сагынып атасыз. Аябай. Сагынып да. Сагынып уже канча күн болду кеткенине? Бир ай болуп калды. Ооба, бир ай болуп калды. Башына кеткенде айттыбы кетем деп? Ооба, кетем деп айтып мен менен жолугуп анан кеткен. Саламатсыздарбы, биз Каралта шаарынан келгенбиз, жээниме келдик, Бекмырза Шабданалиевге. Ошо кетем деп атып кетти. Кудай бирсе жакшы ээрде турат мынакей. Сезимдер аябай сонун жакшы. Биздин аталарыбыз Улуу Ата менен тиги согушта эл жерди коргоп ушул заманды алып келген. Менин неберем дагы ушу солдатка келип өз милдетин аткарып антын берип ата мекенин коргоого антын берип. Мен дагы ушу неберемдин антына катышканы келгенмин. Ушу неберем бактылуу болсун, элибизде тынччылык болсун, эл журтубузда жакшылык болсун дайыма. Ушу солдаттарыбыз мына бактылуу балдардан экен жакшы. Элибизде тынччылык болуп атат, өмүрлөрү узун болсун. Биздин жетекчи президентибизге да рахмат ушундай шарттарды түзүп бергенине. Балдарыбыз бактылуу болсун. Саламатсызбы? Саламатсыз. Кандай жашайсызбы? Жакшы, өзүңүз? Байкеме. Байкеңизге келдиңизби? Сезимдериңиз кандай болуп атат? Жакшы, көргөндө толкундандык. Кеткенине бир ай болду да, э? Ооба, бир ай болду. Байкеңиз жанында жок болсо кандай экен? Сезилип атабы, жокпу? Ооба, сезилип атат. Көчөдөн армиядагылар көрсөң эле байкем эсиме келет сразу эле. Бир айдын ичинде ушундай тартипке салып, жакшынакай кылып, жакшы кылып сыноодон өткөрүп коюптур. Аябай ыраазы болуп отурам. Жеңил кылып коюпту, аябай жакшы. Акбаш районунан келдик, урмуш армияга келди эле. Ата мекенин кыргыз элин коргогуна келди. Жакшынакай жигиттерден болсун. Армияга келип тургула, ата мекениңерди коргогула. Мен дагы кичинекей ошо небереме келдим, биринчи неберем болчу. Могу кыргыз эмесине абдан ыраазымын. Кыргызстанга ушундай балдарды тарбиялап 20 күндүн ичинде балдарды зыңкыйтып тарбиялап абдан жакшы эмеге үйрөтүштүр. Балдарыбызга ак жол каалайм. Ушу келген балдардын баарына мекенди коргогонго ушундай патриотик эмелерди ушундай жакшы эме даярдаштыр. Балдарыбызга ден соолук, ата мекенин сүйүп жакшы кызмат өтөшүнө тилектешмин. Эркиндиги жана көзтарыбызды коргоо үчүн керек болсо өмүрүңдү аябап алып берем. Керек болсо өмүрүң керек болго алып берем. Кыргыз тараптардын командирлери зардаптардын укуктарын аткарып ант берем. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысын коргоо үчүн өз күчүмдү эгер керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант берем.
тәртіптік ұстаптарын, талаптарын, командирлерін жана емін, зардарларын, бұйрықтарын тақат қаруға ант беремін. Қырғызстан еркіндейін жана көз қарансыздың қорғау үшін, керек болса да өз өмірінді аяп оға ант беремін. Құзбат арға егілік, сапаты ба. Жаға, атамекен Құзбат болым. Құлышма, батарда ұрай фантал ойын. Құшполковник, бірінші зоттың 30 жас жокері салтанат түрді ант берішті. Бірінші зоттың командирі ұлық лейтенант Қадыры. Жас жокері салтанат түрді ант берішті. Зот командирі лейтенант Құмарбай олы. Жолдаш полковник, 4 зоттың 29 жас жокері салтанат түрді ант берішті. Зот командирі лейтенант Шарилов. Еркен тұр. Еркен тұр. Мары кеңірменен құттықтаймын. Оқуын бітіп, азыр ұшыл әскер қызматына қызмат өтейініп, мерекенің алында болған қызмат өтеген келдік. Әскерік жашу жөнінде айтып кетсем, жашу дайым ұстав бойынша күн тәртіптеген сақталады. Ешқандай қиыншылықтар болып тұрады емі, бірақ барын жеңе өстеген ойда осы. Албетте, барлық әскерлер сияқты толқынданған сезім болады. Әнткені Қырғызстандың еркіндейін алғандан бері 30 жылдың ішінде әскерлер бар, ант берген бұл бір іле жолы олып та жашуысында. Албетте, толқындану сезімдері олып. 21-ші ғылдыңдың батырлары әзірқ әскер қызматкерлері де. Мұна әзір жаш жолкерлер аты несіменен кездешеді. Мекенге олған қызматын өтігі бүгін алғашқы бірінші күн. Ана, күл олыңыздар. Жақшы, жақшы, дайын бұйырса, мекеніне жақшы қызмат қылып, жақшы балдардан болып келсін, елін жерін сүйгі.